саламатсыздарбы урматтуу шайлоочулар мен дамира ниязалиева бишкектин ленин шайлоо округунан жогорку кеңештин депутаттыгына талапкермин көпчүлүк мени мурдагы депутат саламаттык сактоо министри вице премьер министр катары таанышат депутаттын эң негизги вазийпасы бул мыйзам жазуу жана кабыл алынган мыйзамдардын жана токтомдордун аткаруусун көзөмөлдөө өзүңүздөргө белгилүү болгондой мен эки чакырылыштын депутаты болгон кезимде ондогон мыйзамдарды жаздым мен мыйзам чыгаруучу органда дагы жана аткаруу бийлигинде да иштеген кезимде социалдык маселелер менен алектенип келдим мисалы саламаттык сактоо маданият спорт жөлөк пул пенсия бала эне билим берүү жана башка өзүмдүн тажрыйбамдын негизинде азыр дагы бир топ мыйзам долбоорлорун жазам деп ниет кылып атамын парламентке бараткан эң негизги себебим да ушу өткөндөгү жазган мыйзамдарым учурга ылайык бир тобу кичине иштебей турат ошолорду жаңылап жаңы ә, долбоорлорду киргизгенге жана ошол иштебей жаткан беренелерди иштеткенге аракет кыламын урматтуу ленин районунун тургундары саламаттык сактоо тармагында ооруларды дарылаганга караганда алдын алуу өтө арзан жана элибиздин ден соолугун чыңап жана сактап калууга дагы өбөлгө түзөт ошол үчүн менин программамда элибиздин өмүрүн узартуу жана коркунучтуу оорулардан сактап калуу маселеси жана сергек жашоо стратегиясы өзгөчө турат биздин райондо билим берүү системасында дагы көйгөйлүү маселелер өтө көп ошондой эле бала бакча ооруканалар да жетишсиз бул маселелерди чечүү жолдорун мен билемин кудай буйруп сиздер колдосоңуздар биргеликте ийгиликке жана жыйынтыкка жетебиз урматтуу шайлоочулар акыркы жылдары борбор калаабызда экология бузулуп жылдан жылга курчуп баратат бул маселени чечүү үчүн ар тараптуу иш алып баруу керек биринчи кезекте биз жашылдандыруу аны менен катар бак дарактарды мыйзамсыз кыйгандарга карата жазаны күчөтүү менен бирге мыйзам долбоорлорду сунушташ керек ошондой эле бардык конуштарга жаңы сейил бактарды жана гүл бакчаларды куруу ишин демилгелейм сугат суу жана ирригациялык системага байланышкан маселелер дагы жок эмес районубуз чындап жашыл жана ыңгайлуу болуш үчүн сугат суу системасын жакшыртуу маселенин үстүнөн да иштеш керек урматтуу шайлоочулар мен курулуш тармагын иретке келтиремин бул үчүн башаламан курулуштар менен күрөшүү мыйзам долбоорун иштеп чыгыш керек жана ошондой эле алар кабыл алынганда аны тыкыр көзөмөлгө аламын районубузга ошондой эле бир топ көчөлөрдө тротуарлар жок экенин жана жолдор кыйын абалда экенин билемин ошондой эле кичи автобустардын дагы саны өтө аз урматтуу шайлоочулар маданият тармагында дагы көп иштей турган иштер бар жеңилдетилген жана акысыз атайын программаларды иштеп чыгуу менен маданиятты калктын жалпы катмары үчүн жеткиликтүү кылуу керек жергиликтүү тургундардын оюн эске алуу менен жаңы маданий объектилерди ачууну демилгелейм өз өнөрүн элге тартуулап маданият тармагынын өкүлү болууну каалагандарга сынак өткөрүп грант менен стипендия төлөп берүү сыяктуу колдоо жолдорун караштырам активдүү эмгектенип талантын өркүндөтүү үчүн маданият кызматкерлерин дем шык керек алар үчүн аталган кызматкерлердин айлык акысын көбөйтүүнү демилгелейм кымбаттуу шайлоочулар мен азыр райондун баарын көчмө көчө элдер менен жолугушуп кыдырып чыктым элибиздин көпчүлүгү бүгүнкү күнү шайлоолордон тажап депутат болгондордон ә, дағы ишенбей аларга қалған пікірлері жоқ емес екен ошон үчүн урматтуу шайлоочулар сиздер ишениңиздер сиздер сөзсүз түрдө жыйырма сегизинчи майда шайлоого келип өзүңөрдүн тандооңуздарды белгилеңиздер биздин райондун келечеги үчүн баарыбыз жооптуубуз жана баарыбыздын турмушубузду оңдоп көйгөйлөрдү чечүү үчүн мага ишенип добушуңуздарды мага аманат кылып бериңиздер а мен аманатка кыянаттык кылбаймын дорогие мои избиратели я ниязалиева дамира являюсь кандидатом в депутаты жогорку кеңеша по ленинскому округу номер 26. Я думаю, вы знаете меня по моей активной парламентской деятельности в Джорджии и в исполнительной власти в качестве министра здравоохранения и вице-премьер-министра по социальным вопросам. Уважаемые избиратели, самая главная обязанность депутата ⁇ это писать законы и осуществлять контроль за исполнением этих законов. И будучи депутатом двух созывов, я инициировала десятки законов, где бы я ни работала, я всегда занималась вопросами социальной сферы. Это значит проблемы женщин-детей, это проблемы здравоохранения, культуры, спорта, молодежной политики, пенсии, пособия, образования и так далее. И поэтому, опираясь на свой опыт, я намерен направить все свои усилия на инициирование новых законов, которые исправят положение дел в данное время. Будучи депутатом, я написала не один десяток законов, которые работают по сегодняшний день во благо вашего здоровья. Но, к сожалению, есть нормы, которые не исполняются. К примеру, закон о пожилых гражданах и закон о статусе медицинского работника. Я хочу обновить все свои законы, дать им новую силу, чтобы они работали более точно и выполняли те, те цели, которые я закладывала в них. Дорогие избиратели! Я сама живу в Ленинском районе и хорошо знаю имеющиеся здесь проблемы. У меня хватит знаний и сил, и опыта их решить. Я хорошо знаю, что в сфере здравоохранения профилактика болезней обходится намного дешевле, чем лечение болезней, и она способна укрепить жизнь и здоровье наших граждан. Поэтому в моей программе особое место занимает вопрос профилактики заболеваний, которое приведет к продлению жизни наших граждан. В нашем районе также остро стоит и вопрос образования. Не, не хватает детских садов, школ, больниц. Я знаю, как эти решить проблемы. И я уверена, при вашей поддержке мы вместе добьемся успеха. Если вы изберете меня своим депутатом, то я вам обещаю, что все эти вопросы и здравоохранения – и развитие инфраструктуры, безопасного строительства и так далее я буду поднимать в парламенте весь период своей работы и добьюсь их решения. С уважением, ваша Дамира Нязалеева.